мыйзам долбоору эмне коомдук болууна өткөрүлөт. Азыр деле көп мыйзам долбоорлор коомдук болууларда өткөрүлөт да эмне үчүн? Тест боюнча комиссия бул андай мыйзамда регламентте жазылган эмес. Комиссия чыгып чыкканда коомдук укуктан өтпөйт. Комиссиянын чечими чыкканда түздөн түз эле палатадан каралат. А эгерде мыйзам долбооруна токтолсок, эгерде орчундуу мыйзам долбоору болсо, мисалы биз 124 мыйзамды кабыл алып туруп, ошонун 108-ине президент кол койгондо, орчундуу мыйзамдар сайтка илинет. Негизи жалпысына мыйзамдар сайтта бир ай илинип турат. Бир ай мыйзам илинип талкуу деп коебуз муну. Талкуудан өтүп, анан кийин тийиштүү комитеттер келет. Ал эми элге тийиштүү мындай орчундуу мыйзамдар болсо, анда депутаттар авторлору, мыйзамдын авторлору, баягы чыккан мыйзамдын автор депутаттары парламенттик угууларды өткөрүп атты. Парламенттик коомчулук талкуулар болуп атты. Кээ бир мыйзамдарды региондордо да депутаттар барып, тийиштүү мамлекеттик орган, тийиштүү активисттерди чогултуп талкуу болуп атты. А жалпысына мындай регламентте каралган эмес, баардык мыйзамдын баардыгы коомдук талкуудан жыйын өтсүн деген андай жок, бирок сайтка илинсин деген регламентте каралган. Биз бул процедураны, урматтуу журналисттер, өзүнүн жолу менен алып барып атабыз. Сайтка илинип бир ай мыйзам долбоору талкууда турат. Мына ошол жерге ар бир ошо мыйзамга кызыккан жарандар, аттуулар болсо өздөрүн оюн комментарийлерин киргизип турду. Ошонун негизинде анан кийин ошолордун эгерде туура болгон критерийлерин кабыл алып, анан комитеттен талкуу болуп мыйзам үч окуудан өтүп атат. Экинчи суроо, өзүңүз жакшы билесиз, добуш берүү учурунда ордунда жок депутаттар дагы добуш беришет да, айрыкча бул нерсе акыркы мезгилдерде аябай көп болуп кетти. Бул нерсе соц тармактарда интернетте дагы ошол видеолор жайылып жүрөт, аны өзүңүз билсеңиз керек, уксаңыз керек. Бул деген регламент боюнча мындай нерсеге жол берилбеш керек эле да. Эмне үчүн ошондойго жол берилип атат? Мен айтып кетейин бул боюнча негизи практикада, дүйнөлүк практикада карап көрсөк, бизде 120 депутат, Европа өлкөлөрүндө 600-го жакын депутаттар бар парламентинде. Анан алардын келип катышуу боюнча да балким бизден жогору турбай чыгар, бизден ылдыйда болуп калышы мүмкүн да. А жалпысына биздин өзүбүздүн жыйыныбызды алып баруубуздун регламент менен такталган. Ар бир мыйзам каралганда тийиштүү профилдик комитеттерден өтөт, биринчи фракциялардан өтөт. Ошол жерден депутаттар активдүү катышып, өзүнө тийиштүү болгон ошо мыйзамда болгон суроолор болсо комитеттерден, фракциялардан талкуу жаратып, оңдоо, ошол жерге өздөрүнүн сунуштары болсо кат жүзүндө берип мыйзамга катышып атат. Ал эми жалпы палатага заседанияга чыкканда ал депутаттын өзүнүн ою жок болсо ал мыйзамга келип регистрация болуп, анан кийин сырттан келген бизде көп шайлоочулар болуп калат. Мына журналисттер сиздер чакырып каласыздар, көбүнчө ошо фойеде, ошондой эле кабинетинде болуп калып атат да. Анан кийин негизгисинде баардык мына чагылдыруу бүгүнкү күндө түз эфирде болуп атат. Депутаттар муну менен тыгыз карап, палатада, заседанияда эмне вопростор, эмне суроолор болуп атканын баарын байкап турат. Анан кийин добушка келгенде биз мунун баардыгын техникалык жол менен камсыз кылганбыз. Мурунку 5-чи чакырышта ушул суроолор көп туулгандан кийин депутаттар бири бирине ордуна добуш берип коюп атат дегенден кийин биз башка методикага өтүп флешка менен, чип менен ар бир депутаттын компьютерин камсыз кылып бердик. Ошол флешка, ошол чип депутаттын өзүнүн колунда болот. Келип аны туташтырганда компьютерге, анан кийин өзүнүн пароль менен киргенде ал компьютер ачылат. Анан кийин ал өзү добуш берет. Анан мен регламенттин негизинде добуш берүүгө келгенде баардыгын чакырамын, добуш берүү процедурасы жүрүп атат, келип каттоодон өтүңүздөр дегенде каттоодон өтүп кворумду камсыз кылып берип атат. Кворум камсыз болгондон кийин мен ишти улантышым керек. Депутаттар ошонун негизинде анан кийин добуштарын берип атат. Мен стенограмма үчүн да айтып кетемин, жок депутаттардыкын аппарат өчүргүлө деп атам. Жок депутаттардыкы өчүп атат. Жөөлүү себептер менен катыша албаган депутаттарды да ар бир заседаниянын башында мен айтып кетип атамын, аны да биз өзүбүздүн мониторингке депутаттардын алдында ошондой эле сайтка илинип атат. Жөөлүү себептер менен командировкада иш сапарында жүргөн депутаттарды көрсөтүп атабыз.
Анан добуш берген депутаттын ар ким өзүнө жооп берет, кандай жооп добуш берип атканын. Анан мунун баардыгы мыйзамдык ченемде корум бар, эң негизги корум билесиздер, 60 депутаттын каттоосуна өткөндөн кийин биз жыйыныбызды улантабыз. Рахмат сизге да. Мен бир эле позициям бар. Мыйзамдын алдында баардык Кыргызстан жарандары бирдей болуш керек. Мыйзам так көрсөтүш керек. Күнөөлүү же күнөөлүү эмес. Мына ошонун негизинде мамлекет алдыга мамлекетте иш болсо, мыйзамдын алдында баардык жарандар бирдей болуш керек. Биз ошондо гана өнүгөбүз, биз ошондо гана экономикабызды кыргыз мамлекети өзүнүн өнүккөнүн көрсөтө алат. Биз мыйзамга баш ийиш керек. Мыйзам кандай десе, адилеттүү сот, адилеттүү биздин прокуратура органдар болсо, биздин ишибиз алдыга жылат. Ошондуктан мен мыйзамды күтөм, мыйзам кандай чечим, сот кандай чечим чыгарса, ошого баш ийиш керек. Мына кече эле Исаев Канаттын соту болуптур, көрдүңүздөр. Кандай чечим чыккандай өзүнүн жыйынтыгын сиздер да көрдүңүздөр. Мунун баардыгы адилеттүү сот болсо, бизде ошо менен күрөшүшүбүз керек. Мунун баардыгы чечимдин негизинде иш алып барылат. Мен ошону айтам. Саламатсызбы, Азаматтар Спирович? Мен Сүймөн Кул, биринчи райондон. 2-3 сурам бар эле. Биринчи сурамына президент кечээ күнү да айтты. Мурдагында мына ошол парламентке келерде фракциялар бир тизмени берет, парламентке өткөндөн кийин парламентте башка тизмедеги депутаттар отурат депчи. Ошонун негизинде ар кандай парламентке көбө жаккан дагы депутаттар болду, мисалы Казакстанда кармалган депутаттарды мисалы келтирсек, ошондой депутаттарды коргогон дагы эл өкүлдөрү болду да. Буга кандай жооп бересиз, биринчи суроо. Экинчиси, өкмөт президенттин аппараты жана парламент биргелешип өлкөнүн бир анан үчүнчү суроо мындай. Буга чейинки чакырылыштарда депутаттар кызыл чеке болуп урушуп, мушташканга чейин барышты. Анан бул жолу андай көрүнүштөр жок. Бул ошол позициялардын, амбициялардын бир бири-бирине туура келип атканыбы же маданияттын өсүп жатканы деп ойлойсуз ба? Биринчи сурооңуз кайсыл болду? Биринчи суроом жанагы парламентке көрүп жаткан депутаттар жана тизме боюнча. Тизме боюнча болот. Кечээ президент оюн билгизди. Буга чейин мыйзам ушундай жазылган да. Атайын жогорку кеңештин анан президенттин тийиштүү мыйзам бар. Биздин конституциялык мыйзам бар. Ошол мыйзамда баардыгы көрсөтүлгөн. Кантип тизме түзүлөт, кантип парламентке партиялар утуп жеңип келет, тизмеси кандай болот, мунун баардыгы мыйзамда көрсөтүлгөн. Ошонун мыйзамы негизинде депутат болуп келип атат. Айрине коомчулукка белгилүү, сиздерге белгилүү, ошо парламентке өтүп келген партия кийин фракция болуп атат. Анан тизмеде болгон көп маселелер чыгып атат орчунду. Орчундуу маселелер чыгып атат. ЦИКка барып мен арыз берген эмесмин, мен ордуна башка бирөө кол коюп койгон деген байкөйгө соттошуп атат. Бүгүнкү күндө да соттор процесстер жүрүп атат бул иштер боюнча. Бул кемчиликтерди мына президентибиз урматтуу Сооронбай Шарипович көрүп, билип туруп ошону айтты кечээ. Биз эми ушул кемчиликтерди кетирбеш үчүн дагы мыйзамдарга өзгөртүү киргизели деген сунуштарды айтты. Мен да кошулам. Ооба, жакшы мыйзамдар кабыл алынган, бирок практикада көрүнбөй турган нерселер болгон, мына бүгүнкү күндө чыгып калды. Ошону түздөө иретинде мынакей азыр жогорку кеңештин депутаттары айтып кетейин, мен сиздерге дагы мыйзам жазып атат ушул шайлоо боюнча. Ушул мыйзамдарда да мен ойлойм, ушул сиз айткан маселелер камтылды. Ушундай көйгөй маселелер кийинки шайлоодо жаралбаш үчүн ушул камтылып атат. Буюрса 2020 жылкы парламенттик шайлоодо өзгөрүү, ушул мыйзамдарга өзгөрүү киргизсе, жана сиз айткан маселелерден биз кутулабыз да. Кийинки сурооңуз парламент боюнча болду. Эмне үчүн бүгүнкү күндө мурунку Сазовто, мурунку чакырылыштын депутаттарында
Бирас чатактар чыгып турган, мындайча айтканда мушташтар болуп кеткен деп, аны бүгүнкү күндө эмне үчүн андай жок деген сурооңузду түшүндүм. Эми урматтуу депутаттар, мен эч нерсе деп айта албаймын. Бардык нерсе мыйзамдын чегинде болуп атат. Балким эртең деле мушташып кетиши мүмкүн депутаттар. Ага эч гарантия жок. Же мен барып айта албайм, мен мушташпай ала депчи. Бүгүнкү күндө акыбал ушул. Парламенттин алып барып аткан иши ушул болуп атат. Бардыгы кээ бир мыйзамдарда, кээ бир орчундуу маселелерде ою бир жерден чыгып калып атат. Тартышы жок. Тартыш болгон мыйзамдарда саясий чечимдер да болуп атат. Микрофондордон катуу сөздөр айтылып атат. Мушташ болбосо да, бирок катуу, ачуу, чындык сөздөр айтылып атат. Сөөк кыргызча айтканда сөөккө жеткирилүү сөздөр айтылып атат. Мен төрөгө кадар гарантия бере албайм, эртең да ушинтип тынчытып кетип, балким бүгүн болбосо эртең жанагындай сөз менен сөздөрү бири бирине дал келбей, түшүнө албай калса, жана сиз айтып аткан окуя да болуп кетиши мүмкүн. Ага эч мындай мен кепилдик бере албайм. Ошондуктан негизи парламент мына тынч болуп, маданияттуу да иш алып барып атса, экинчи суроо туулат па, эмне үчүн мушташпайт деп. Мушташ чыгып кетсе да, балким суроо туулат, маданияты жок парламент экен, булар мушташып эле жүрөт экен дегенде суроолор туулуп калышы мүмкүн да. Ошол үчүн урматтуу журналисттер, бул өзү табигый парламент өзүнүн натуралдыгын көрсөтүш керек. Жасалма болбош керек, чындыкты көрсөтүп туруш керек. Чындыкты, элдин, мамлекеттин көйгөйүн көрсөтүп туруш керек. Экинчи суроомуз, өкмөт менен парламент бүгүнкү күндө мындай жакшы биргелешип иш алып барып атат, парламент өкмөттүн да жүгүн көтөрүп атат дегенде маани бердиңиз да. Парламенттин өзүнүн да мыйзам менен чектелген укуктары бар. Бул мыйзамды кабыл алуу, анан ошол мыйзамды контролдоо, элдин көйгөй маселесин улуу трибунада мамлекетте болуп аткан орчундуу маселелерди айтып туруу. Парламент бүгүнкү күндө бул ишти жасап атат. Кетирген кемчиликтери болсо, балким өкмөт көрүбөй калган кемчиликтер болсо, депутаттар мына эл менен жолукканда, кыргыз элинин депутаттары айыл аймактарга барганда, алыскы балким бир министр басып барбаган айылдар бар бүгүнкү күндөчү. А бирок депутат ошол жерде болуп атат. Ошол жердеги элдин көйгөй маселесин угуп келип атат. Көпүрөсү болобу, жол болобу, мектеп болобу жана башка социалдык тармактагы маселелер болсо, депутат ошону улуу трибунадан келип өкмөткө тапшырма берип атат. Ушул айыл ушул жылдан бери, мынча жылдан бери каралбай калыпты, жолу жана башка жагы карап койгула деп. Бул да мамлекетке, өкмөткө болгон депутаттын жардамы биринчиден, экинчиден болгон түздөн түз көрсөтмөсү, ошону карап койгула деп. Бул да биздин мыйзамдык өзүбүздүн парламенттик ишибизди жасап атабыз. Анан жалпысынан оюбуз эле бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып мамлекеттин өсүшүнө, гүлдөшүнө салымыбызды кошоюн деп атабыз. Экономикабыз бийик болсо, экономикабыз күчтүү болсо, элибиздин ден соолугу чың болсо, биз көп жетишкендерге жетишебиз. Рахмат. Оппозиция, да, у нас есть, два фракции есть. Это Атамекен фракция и Өнүгү Прогресс. Есть фракции, они свои слова.